Акалече Киев, сүмілі қайнатқан апалар Қырғыз Республикасының емгек сіңірген артисте, композитор Рыспай Абдықадыров атындағы қоғамдық фондының жеті дуандан чоғылған шығармачыл инсандары ырғайланған өмір атты ыркече концертін Ноуруз майрамын ұтырлай өткөрүштү. Қырғыздың салты бар екен, сүмілі қайнаты бұл салт қайлағын екен Қырғыздың жаңы жылы. Кезінде, тірі кезінде біз Рыспай Абдықадыровты фондысын 1994 жылы 11 майда президентті тосқанда қылып тосып алғанбыз. Ал кеше ал кезде тірі болчу. Біз менен чогу алты ай жашады дагы арабыздан шумажал жулуп кеткен. Ол адамдын шундай кичипейлиги, адамгерчилдиги бул өзүн улуу болсо дагы жөнөкөй гана адам катары өзүн билдирчү. Орозбай жолдошовдун үйүндө туруп атабыз Кара Чач өкөнүн. Сүмүлө кайнатып атабыз. Баягы ырдын бири Рыспай демекчи. Рыспайдын ырларын ырдап, ушунда Рыспайдын ырларын ырдап жакшынакай бала кезибизден биз билебиз ырдап жүргөнбүз. Эзелтен башкалардын мыйман достугу, дүйүм тамакка жыктоогон дасторкону менен эл оозунан түшпөй келген кыргыз калкы бул жолу да дасторконун кенен жайып, эскерүүнүн жүрүшүндө жети токоч жасалып, композитордун арбагына багышталып куран окулду. Рыспайдын чыгармаларын угуп, талантын сыйлаган инсандар жакшы ниет, ак тилектерин айтышып, ыр-күү бий менен кечени шанга бөлүштү. Маракелик салтанаттын жүрүшүндө ырчылар Рыспай Абдыкадыровдун обондорун созолон тырдашып, кайрадан жан киргизишти. Иш-чаранын жүрүшүндө Рыспай Абдыкадыров атындагы коомдук фондунун элдик аткаруучуларына Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин улуттук маданият борбору кечеэнин урматына чакан белектерди тапшырды. Өкмөткө чыгарып колун тийбей калды. Анан кийин өкмө эки орун басарын жиберди да. Бүгүнкү ушу Рыспай Абдыкадыровдун 80 жылдык мааракесине карата уюштурулуп аткан силердин салтанаттуу иш чараңар болсун. Биз дагы 12 январь күнү туулган күнүндө опера жана балет театрыбыздын неме Малахитовый залында өткөргөнбүз. Кыргыздын ыр казынасын байыткан Рыспай Абдыкадыров 1941 жылы 12 январда Ош облусундагы Каракулжа районунун Кызыл Булак айылында жарык дүйнөгө келген. Ал кичине кезинде эле аккордеон чертип ташкындаган таланттын эшигин ачкан. Улзат Байырбекова, Асылбек Курманалиев, СТВ.